Өзүңдүн үйүң болгон башкача, өзүңчө толкундануулар болуп атат. Болбойт, мен бир жылдан ашып кеттим, мына Заритага барганыма бир жылдан ашып кетти деп таптакыр түңүлүп калганымда, үзүлүп соолуп аткан үмүттөрүмдү ойготконго себепчи болду. Рахмат сага. Кудайым буюрса, бүгүн ключубузду алдык. Сүйүнүчтөрдү айтып жеткире албайм. Бир сыйра пландарды куруп бердик. Кудайым буюрса, дагы гүлдөтүп ушул жерди, ушул жерде жакшы нерселерди кылганда силерди күбө кылып чакырып турабыз. Биздин дайым жакшылыктарыбызга күбө болуп жүргүлө. Дайым силерге дагы ишиңерге ийгилик, бар болгула. Бизге окшогон адамдарды сүйүндүрүп, ошолордун кызматында жүрө бергиле. Силердей адамдар бар болсун. Рахмат. Мына Зиягүл сиңдим дагы басың, басың, барайлы деп болбой мени түрткүлөп жүрүп апарган. Мына, Кудайга шүгүр.